Ассалам алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, кутмандуу куш убак күнүңүздөр менен. Кезектеги видеодо кезектеги сатуулчу автоунаа Volkswagen Polo жылы 2017 1.6 автомат коробка. Достор, бул машина выкупка берилет. Так, баасы 180 000 рубль дейт первоначально. Калганын айына 55 000ден бир жылга бөлүп төлөсөңөр болот дейт. Машина кыргыздардын атында экен. Историясы боюнча 4 ДТП бар экен. Азыр видеонун аягында СТС-нин сүрөтүн калтырып коем. Винкод аркылуу машинаны текшерип алсаңар болот, полностью историясын, салонун комплектациясын көрүп атасыңар. Ошо достор, шашылып алып калыңыздар, башында 180 000 берсеңиздер, айына 55 000ден арендадан эле бир аз кымбатыраак болуп калат экен. Берип зато машина бир жылдан кийин өзүңөргө калат. 2-3 жылдан бери деле арендада машина айдап жүргөндөр бар. Ошого караганда зато эконом машина болсо дагы машина өзүңөрдүкү болуп калган, жакшы да. Достор, бул видеого лайк басып, комментарий калтырып, каналга катталганды унутпаңыздар. Эмки видеодон көрүшкөнчө, ассалам алейкум.